О бенамаз, сен ишиңе көңүл бурасың го, жумушуңа. О бенамаз, сырткы келбетиңе көңүл бурасың. О бенамаз, тамагыңа, палан жерде самса жакшы экен, палан жерде шашлык жакшы, тамагыңа көңүл бурасың. Ден соолугуңа көңүл буруп, врачты издейсиң. Урматтуу мусулман, эмне үчүн намазга көңүл бурбайсың? Эмне үчүн Аллах менен болгон мамилеңе көңүл бурбайсың? О бенамаз, эмне үчүн намазды жаман көрөсүң? Деги эле, эмне үчүн намазды жаман көрөсүң? Алладан эмне жамандык көрдүң сен? Алладан эмне жамандык көрдүң, ага баргың келбейт? Өмүрүңдү берген Аллах, акылыңды берген Аллах, перзентти берген Аллах, мал мүлкүңдү берген Аллах, ден соолук берген Аллах. Алладан эмне жамандык көрдүң, Аллага келип сажда кылгың келбейт? Урматтуу мусулман бир тууган, алам яж'ал лака айнайн, эки көзүңдү Аллах бербедиби? Ва лисанан ва шафатайн, сүйлөгөн тилиңди, эки эринди Аллах бербедиби? Ва хадайнаху наждайн, ак жол менен кара жолду тааный турган акылыңды Аллах бербедиби? Алладан эмне жамандык көрдүң? Урматтуу мусулман бир тууган, бир күн сенин жүрөгүң «Токто, мен чарчадым» дедиби? Бөйрөгүң «Токто, бүгүн мен кан тазалабайм» дедиби? Же бир жер «Бүгүн сени көтөрбөйм» дедиби? Же «Суу мени ичпе, сен бенамазсың» дедиби? Мунун бири да болгон жок. Урматтуу мусулман бир тууганым, андай болсо, дагы бир жолу суроо: эгер жүрөгүң болсо, инсафың болсо, баткенде выжданың болсо, ички дүйнөң болсо, ички жүрөгүңө кайрылың. Деги эле, Алладан эмне жамандык көрдүң, намазды эмне жаман көрөсүң? Урматтуу мусулман бир тууганым, даарат алуу күнөөңдү кечирсе, намазды күтүү намаздай болсо, намазга басуу даражаңды көтөрсө, күнөөңдү түшүрсө, саждага койгон кезде баардык күнөөлөр төгүлсө, дагы эле эмне үчүн намаз жаман көрөсүң?